Менин атым Баян. А бул болсо менин үйүм. Достор, жүргүлө менин үйүм менен тааныштырам. Мынакей бул бөлмөдө дайыма биз конокторду тособуз. Биздин үйгө көп коноктор келет. Жүргүлө, экинчи кабатка чыгабыз. Экинчи кабатта жуунуучу жана уктоочу бөлмө жайгашкан. Бизде үчүнчү кабаттагы бар. Жүргүлө көрөсүңөрбү? А бул болсо биздин үчүнчү кабат. Бул жакта атам апам дайыма китеп окушат, а мен болсо музыка угам жана сүрөт тартам. Кызык. Бул үй кантип жасалды болду экен? Билесиңби, Баян, мага дагы аябай кызык болуп жатат. Бул жакта сенин жыгач үйүңдөй толтура жыгач оюнчуктар бар экен. Карасаң, жыгачтан жасалган пазлдардын түрлөрү. Анан дагы мындай сонун жыгач ноутбук бар экен. Мага болсо өтө жакканы бул оюнчук болду. Мунун ичинде куруучуга керектүү бардык шаймандар бар экен. Балта, балка, аттиш, ара. Анан дагы эң сонун оюнчук карагылачы, бул акылдуу кутуча. Анын жардамы менен санаганды, сандарды кошуп алганды үйрөнсө болот. Эшикти бекиткенди. Ой, дагы жарыкты өчүрүп, кайра күйгүзгөндү. Бут кийимдин боосун байлаганды да. Бул жыгач оюнчуктар кантип жасалат болду экен? Кел, Баян, экөөбүз чогуу изилдеп көрөлү. Жүрүңүз анда. Кантип жасалат? Оюнчук. Эң биринчи оюнчуктун чиймеси даярдалат экен. Анын узундугу, туурасы кандай болот? Баарын жакшылап эсептеп чыгыш керек. Болбосо, бир жагы экинчисине дал келбей, оюнчук тез эле сынып калат. Бул иштин баарын компьютердин жардамы менен дизайнер улан аткарып жатат. Достор, ак кайын багын баарыңар билесиңер. Мына бул фанералар так ошол бактын ичке тилкелеринен жасалат экен. Ал эми биздин оюнчук болсо, мына ушул фанерага түшүрүлүп, алгачы бөлүкчөлөрү кесилип алынат. Жүргүлө анда. Жана улан даярдаган оюнчуктун бөлүктөрүн эми ушул фанерадан кесип алуу керек. Ой, мен бул үчүн атайын бычак колдонулат го деп ойлогом. Көрсө, карасаң, лазер бардыгын оп-оңой эле кесип коёт экен. Бул үчүн жыгачтын тилкесине оюнчуктун керектүү бөлүгүн тартып да кереги жок. Лазер менен иштеген кескич аппарат бүт жумушту өзү аткарат. Ага тапшырманы компьютер берет. Ал эми компьютерди оператор Чолпонбек башкарат. Мына биздин фигуралар кесилип алынды. Эми буларды боетконго жөнөбүз. Биздин ар түрдүү фигуралар боелуучу бөлмөгө келди. Азыр Байел буларга түркүн түстөрдү берет. 1, 2, 3. Даяр болду. Мен да Байелдин колунан боекту алып иштегим келип кетти. Бирок бул жумушту кесипкөй адис эле аткарышы керек экен. Ошол үчүн мага боекту бербей коюшту. Өзүмдү кошо боеп салат дешти окшойт. Кызык экен. Жыгач оюнчуктар ден соолугу үчүн пайдалуу деп айтылат. Муну биздин ата-бабалар жакшы билишкен. Ошондуктан апаларыбыз кыздарга чий курчактын түрлөрүн жасап беришкен. Ага ар түрдүү кийимдерди кийгизип койсоң да болот. Ал эми балдар үчүн аталар жыгачтан ар кандай курал жарактарды, кылыштарды, жааларды жасашат. Чынын айтайынбы, менин да кичинекей кезимде ушундай кылычым болгон. А, баса, балдар жакшы көргөн жыгач оюнчуктардын бири матрешкаларда. Биринин ичинен экинчиси, анан үчүнчүсү, төртүнчүсү, айтор ичинен кайра-кайра чыга берген сонун оюнчук бар го? Анын мекени Россия деп айтып келишет. Бирок бул өлкөгө аны Жапониядан алып келип жасап башташкан деген маалыматтар бар. Кандай болсо да, аны жасап чыгаргандарга рахмат. Цехке кайтып келели. Бул жакта иш кызуу жүрүп жатат. Болгондо да эң кызыктуу иш.
даяр болгон оюнчуктун бөлүктөрүн чогултту. Бул ишти Эрназар аткарууда. Карагылачы, ал акылдуу окутуучуну кандай тездик менен чогултуп жатат? Мына эсеп чоту тагылды. Анан атайын жыгач көпчүткүчтөрдүн жардамы менен оюнчуктун капталдары бекитилет. Буга чейинки жумуштардын көбүн компьютер аткарса, эми кол эмгек керек. Анан да даяр оюнчукту кылдаттык менен текшерип чыгуу зарыл. Бурамалардын бардыгы жакшылап буралдыбы? Булар бир нече жолу текшерилет. Эртеп кал. Эми сен жыгач оюнчуктардын кандай чоң эмгек менен даярдалганын билесиң. Кана эстеп көрөлчү. Жыгач оюнчуктарды жасоо үчүн биринчи эмне кылуу керек? Туура, чиймесин чийип алыш керек. Оюнчуктардын бөлүктөрү эмне менен кесилип алынат? Азамат лазер менен. Апалар кыздарга өз колдору менен кандай оюнчукту жасап беришет? Албетте, чий курчак. Мына достор, биздин акылдуу кутуча даяр болду, бирок аягында эң кызыктуу иши калды. Бул азыр сандарды түзүү. Мына 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Бул жакта кызыктуу пазл да бар экен. Кеңири аны дагы чогултуп коебуз. Мындай. Оюнчуктарды чыгаруу аябай кызыктуу экен. Сага жактыбы, Баян? Ооба, мага аябай жакты.